Кайсы бир аял күйөөсүнү кайгыртса дейт, күйөө кайгырган кезде бейиштеги ыймандуу эркектин хурул айн деген бейиштеги аялыңыз болот экен. Бейиштеги өмүр жолдошуңуз айтат: «Ла тузихи каталакиллах». Кудай жаныңды алсын, буга ыза бербе дейт экен. Ал сенин үйүңдө конок убактылуу, сенин жаныңда конок. Юшику ан юфарикуки илайна. Сени таштап бизге келери жакын калды. Жакында кур каласың. Жакында сени таштап бизге келери жакындап жатат. Жаныңда экен, ыза бербегин дейт экен. Сахих хадис, имам Тирмизи өзүнүн китебинде чыгарган. Кайсы бир аял бул дүйнөдө өмүр жолдошун кайгырткан кезде, капа кылган кезде, бейиштеги аялдар, хурлайындар: «О, Кудай жаныңды алсын, сенин үйүңдө, колуңда бир убактылуу конок, кайгыртпа, капа кылбагын, жакында сени таштап бизге келет».